Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қабардар болыңыздар. Қытай Қырғызстан арқылы Европаға товар алып өтуіне сұранды. Қытай өкмөті Европаға Қырғызстан арқылы да товар ташуға қызықтар болуыда. Бұл туралы 13 октябрда жоғарғы кеңештің депутаттардың сұрауларына жауап беріп жатып, министрлер кабинетінің төрағасының міндетін атқарушы Ақылбек Жапаров білдірді. Қытайда экономика қатуы өсіп жатат 8%-дан өтті. Товары аявай көп, Америка менен сода сатық қаршылықтары болғандықтан океан менен барған товарларға бөгет қойылып, азыр біз арқылы Европаға товар ташыйбыз деп жатышат. Бізден кетіп жатат, өзіңіздің алған міндеттеріңізді атқара албай, сертификация, маркировкалоо, авиациялық пломба, ошолордун баарын 3 айдан бери сүйлөшүп жатып, кичине жылчыктардын баары табылды. Көрөбүз. Жапаровтун айтымында Өзбекстанда Кытайдан бир жылда 6000 машинаны Кыргызстан аркылуу транзит кылып алып өтүүгө уруксат сурап жатат. Ушул иштердин баары ишке аша баштаса, биз алдыга жылабыз, деди Жапаров. Кыргызстандын экономикасы коронавирус пандемиясына жана 2020 жылдын октябрындагы саясий окуяларга байланыштуу оор абалга туш болгон. Кытай менен АКШнын өз ара мамилелери бир катар саясий, экономикалык жана адам укуктарына байланышкан маселелерден улам кыйла солгондаган. Булак азаттык чекит орг. Орусия Кыргызстанга күйүүчү майды пошлинасыз жеткирүүнүн көлөмүн көбөйттү. Энергетика жана өнөр жай министрлигинин басма сөз кызматы Кыргызстан менен Орусиянын өкмөттөрүнүн ортосунда мунай каражаттарын жеткирүү тууралуу келишимге кол коюлганын билдирди. Документке ылайык, Орусия Кыргызстанга 650 000 тонна бензин жана 550 000 тонна дизель майын пошлинасыз берет. 2021 жылға қарата күйүүчү май жеткирүүнү кайра кароо тууралуу макулдашууга тараптар 12 октябрда Москвада кол коюшту. Аны менен бирге 2022 жылға карата мунай жеткирүү тууралуу документке дагы кол коюлду. Энергетика министрлиги мурда Орусиядан пошлинасыз алынып келинип турган мунайдын көлөмү бензиндики 460 000 тонна, ал эми дизелдики 485 000 тонна болгонун белгилешти. Буга чейин Кыргызстандын нефт рейдерлери күйүүчү майды пошлинасыз жеткирүү тууралуу сөз кылышкан. Тагыраак айтканда, жеткирүүнүн көлөмү Кыргызстандагы май куюучу жайларда баалардын өсүп жатканына таасирин тийгизген. Өлкөнүн нефт рейдерлери 2021 жылдын сентябр айынан тартып күйүүчү майды Орусиядан пошлина менен ала баштаган. Уюмдун күйүүчү майды ташып келүүдө баа жаалымынан улам бензин 1,13-1,7 сомго кымбатташы мүмкүн экенин эскертишти. Алар акыркы 5 жылда Орусия пошлинасыз жеткирген күйүүчү майдын көлөмү өзгөрбөгөнүн, ал эми Кыргызстанда күйүүчү майга болгон суроо талап жогорулаганын айтышкан. Булак Клуб Чекит Азия. Текебаев. Президент Акылбек Жапаровту көзөмөлдөшүү үчүн андан 2 эсе тез ойлонушу керек. Жалгыз президент Акылбек Жапаровту көзөмөлдөй албайт, ал үчүн Садыр Жапаров Акылбек Жапаровко караганда 2 эсе тез ойлонушу керек. Себеби ал аябай бат ойлонот. Мындай пикирин Жогорку Кеңештин мурунку депутаты Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Азаттык радиосунун эксперттер талдай берүүсүндө айтты. Анын айтымында коомдук пикир, массалык маалымат каражаттарынын эркиндиги жана парламентте көрөгүч тайманбаган оппозиция керек. Президент Садыр Жапаров Акылбек Жапаровту көзөмөлдөшүү үчүн ага караганда 2 эсе алысты көрө билиши керек. Ага караганда 2 эсе билимдүү болушу керек, ошондо гана көзөмөлдөсө болот. Жалгыз президент аны көзөмөлдөй албайт, деди Текебаев. Ошондой эле ал бийликтегилердин түбүнө кошоматчылар жеткендигин белгиледи. Булак Марал ФМ Чекиткейжи. Камчыбек Ташиев. Октябрь ичинде дары-дармек кескин арзандайт. Кыргызстанда жакынкы күндөрү дары-дармек кескин арзандайт. Бул тууралуу 13 октябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасынын милдетин аткаруучу Камчыбек Ташиев жогорку кеңеште билдирди. Депутаттардын фармакологиядагы мафия тууралуу суроосуна жооп берип жатып, Ташиев бул уюшумга мамлекеттик кызматта иштегендерди аралашып кеткенин белгилеп, дары-дармек менен камсыздоо департаментинин айрым адистери тергөө абагына отургузулганын, башка да адамдар боюнча иш жүрүп жатканын айтты. Департамент өкүлдөрү мамлекет өз функциясын аткарып, дары-дармектин арзандыгын камсыз кылгандын ордуна тескерисинче кымбаттаганын камсыз кылып, пара алып уюшкан финансылык мафия түзүшкөн. УКМК фарма мафия толук көзөмөлгө ала баштады. Департаменттин 3-4 адисин
фармакомпаниялардын чоң мафияларынын бирекөөнү тергөө абагына отургуздук, бирок бул чек эмес. Жакынкы күндөрдө октябрь айы ичи Кыргызстанда дары-дармектин баасы кескин түшөт, деди Ташиев. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына караганда, Кыргызстанга дары ташыган компаниялардын саны 200-дөн ашат. Ал эми дарыканалардын саны 3200-дөн ашуун. Алардын көпчүлүгү Бишкек шаарында жайгашкан. Булак Назар Ньюс чекитке ийи. Атамбаевдин духу эрки күчтүү экен деп каралар баа бериштиби? Ушундай, өзүм келбесем болбой калды. Мен мынчалык түрмөдө көп отурсам, бийлик үчүн ошончолук коркунучтуу деген сөздөр. Алмазбек Атамбаевдин лексиконуна бап келишеби? Ушундай кептерди айтып, ызырынып атканы угулууда. Биресе караларда Атамбаевдин духу эрки күчтүү экен деп тамшанышып жатышканы эмнеден кабар берет? Экс-президент абактан бийликке каршылык көрсөтүп, саясатка да аралашуу менен парламенттик шайлоого катышаарын билдирген эле. Эң жөнөкөй логикага келсек, бийлик Атамбаевди түрмөдөн чыгарып, даарыланууга шарт түзүп, көз каранды кылып албайбы? Ансыз да 2 жылдан бери жазасын деле алса керек. Тирешүү жоолашуунун аягы жакшылык менен бүтпөсүн эчен ирет көрдүк го. Азыр да кеч эмес. Булак Азия Ньюс. Эдил Байсалов: өкмөт парламентке көз каранды болбойт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары болуп жаңы дайындалган Эдил Байсалов мындан ары өкмөт мурдагыдай парламентке көз каранды жагдайда иштебей турганын айтты. Ал Азаттык радиосунун эксперттер талдай берүүсүнө катышканда эл ызы чуудан чарчаганын, жаратмандык өнүгүүнү каалап турганын белгиледи. Демократия чыр же хайп эмес, демократиянын максаты жана миллети элдин жашоо деңгээлин оңдоо. Мындан ары өкмөт мурдагыдай техникалык болбойт, биз мурдагыдай парламенттин каалоосу менен кетип калбайбыз. Бизге азыр 90 депутаттын пикиринин кереги жок, ар бир депутаттын артынан чуркабайбыз, 45 же 50 депутат менен иштеше беребиз. Байсалов жаңы өкмөттүн милдети алдыдагы парламенттик шайлоону таза, адилет, акыйкат шайлоону өткөрүү экенин айтты. Шайлоодо талапкерлер менен партияларга бирдей мүмкүнчүлүк берилгенин билдирди. Кыргызстандын Улуу Британиядагы элчиси болуп турган Эдил Байсалов 13 октябрда министрлер кабинетинин төрагасынын социалдык маселелер боюнча орун басары болуп дайындалды. Министрлер кабинетинин курамы Садыр Жапаровдун сунушу менен алмашып, мурдагы төрага Улукбек Мариповдун ордуна Акылбек Жапаров дайындалды. Жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынын депутаттарын шайлоо 28 ноябрда өтөт. Булак Добулбас чекит медиа. Путин Россия Федерациясын 2060 жылы көмүртөк нейтралдуулугуна жетүү планын айтты. Мамлекет башчы климатка аярлап мамиле кылуу, аны сактоо адамзаттын жалпы милдети экендигин белгилеген. Россия көмүртөк нейтралдуулугуна жетүүнү 2060 жылга пландап жатат. Бул туурасында Россия лидери Владимир Путин Россиянын энергетикалык жумалыгында сүйлөп жатканда билдирди. Кошумчалай кетсем, Россия иш жүзүндө өзүнүн экономикасында көмүртөк нейтралдуулугуна жетүүгө умтулганы жатат. Биз конкреттүү багытты алдык, ал 2060 жылдан кеч болбойт, деген өлкө башчысы. Мамлекет жетекчиси климатка аяр мамиле кылуу, аны сактоо адамзаттын жалпы милдети экендигин белгилеген. Албетте, алдыда мамлекет коомдук бирикмелерде компания жетекчилерин ар кыл багыттагы адистерди тартып жасай турган татаал кыйын иш турат, деди Путин. Буга чейин РФтин мамлекеттик думасында Европа биримдиги тарабынан Россияга болчу көмүртек салыгы туурасындагы маалыматка комментарий беришкен. Булак Спутник чекитке ийи.